Ак-Териден, Жамакеден чыккан Карбоз бийдин ушул символикалык белгисинде турабыз. Азыр ушул бизге Урпагы. Жакен байке айтып берсин. Карбоз бийдин сөөгү каякта? Карбоз бийдин сөөгү биздин кыштообуз, жайлообуз. Буга дери баягы коллективдештирүү, ирлештирүү убагынан эрки Кара Булак деп коебуз, Колбор кала. Кайсы жакта? Күн батыш тарап. Күн батыш тарапта, тияк. Күн батыш турат. Бул Маанеке атабыздын экинчи аялынан, биринчисинен Шанабай, экинчисинен Ажыбек менен Карбоз. Ажыбек атабыз ошол жаш кезинде эле каза болуп калган, жеш тумшук менен кармашып, канын сордуруп. Карбоз атабыз кийин орустардын убагында орустар менен сүйлөшүп, бияка келип, бий, бирден бир биринчи бийлерден болуп, ушул Көгүрүм колхозу деп коебуз, ушул Көгүрүмдө бий болуп турган киши ушул киши. Аке Карбоз, бай Карбоз деп коет. Ушунун урпактары ушул аралда толугу менен ушул жерде жашашат. Рахмат. Туурабы? Мына Атай айылы. Тет маңдайдагы Саймалы таш. Маңдайдагы Саймалы таш айылы, Молотов. Мына бул тоо Көк Арт. Калдама. Калдама, ар жагы Көк Арт ашуусу. Биягын көл деп коебуз муну. Бул көл, тиги Үйрүм баш. Мына жаңы жол ушул жерден өтүп барып, жанагы Сары Отур, отур, отур. Сары эмне эле? Машина келди. Сарыгыр. Сарыгыр, ошол жака барат экен. Сарыгыр, Сарыгыр. Жана түндүк түштүк альтернативалык жол менен кетип баратабыз. Тетиги Көк Арт, мына болбосо мына Макмал, мына тоонун аркасы жанагы карьер ушул да. Мына жакта Чет Булак айылы калып калды. Бул Тайлак баатыр атабыздын Рыскулбек уулу Тайлак. Рыскулбек бийдин тукуму Тайлак баатыр атабыздын Осмондон кийинки Баракан, Төрөкан деген балдары менен биздин Атайга келген, Кытайдан келгенден ошол эки бир туугандын кабыры. Эки комнат болгон дейт, эки бөлмө деп. Бу жерге эми менин угушумча, улан, бул жерге бала чакасы менен бир 11дей коюлса керек. Төрт атанын балдары койгон. Төрт атанын балдары койгон. 11дей деп коюлуп. Анан мына жерде эки комната бар экен. Анан биягына дагы могу кабырдан ичинечи ушул алып келип, жанагы саркофаг сыяктуу кылып көп көп эмелерди коюшуптур да, сөөк, көп сөөктөрдү коюшуптур ушунун ичинечи. Мына бул фундаменттин түбү тетигил арчадан жасалган экен, арчадан. А могу кирпичтери болсо ошо 40 серкенин майына кошуп, анан бышкан кирпичтер экен. Мына чаап көрсөңүз. Жок, эме менен, башка бирдеке менен уже бышкан кирпич экен. Мына кирпичтери азыркыга чейин калыптыр, капкатуу болгон бышкан кирпичтер экен да. Ушундай алып койдуруптур. Мына могул жагы, тиякта Атай айылы калды. Атай айылы менен Арал айылынын чеги мына Кара Таш деген экен. Дальше. Анан мына жерде дөбө маданияттар да бар экен. Мына скиф. Маданияттар до конца. Скиф доорундагы ушул өрөөнүн бүт дөбө маданияттар экен. Анан ошо дөбө маданияттын ичинде эле эски кабырстан бар экен, ошол өтүп кеткен мейиттердин. Кытайлардын базасы. Мына енді эле ордунан куюп эле иштей болбойт. Ордунан эле завод кылып эле мына кичине. Бордюрлерди мына. Мына болсо могу биринчи база. Мына болсо экинчи база. Туннель ушул жагы менен барат да, э? О, мына туннель барат атпайбы? Кай жерде? Ушу менен кетип. Азыр барганда айтып коем. Кайрак жер турбайбы, айгыр зал, э, Кара Тала. Эми залдын үч колоту деп калат. Мына биздин Саяк Санжара группасындагы Улан тууган өзү ушул Атай айылынан, табанын ак терисинен болот. Анан тетигил алтын чыккан карьердин бери жагы могу, туурабы? Эми аяка барып Жапкылак айылынын башы. Миңдөө деп коет. Буткулбу? Тайлак баатыр, Тайлак баатыр калмактарды ушул жерден келип чаап, сайып өлтүрүп, тирүү калгандарын өздөрүнө көр кастырып көмүп, анан ошондон Миңдөө аталып калган ушу Миңдөө. Ушу Буткулда ушул мүжөлөр бар, туурабы? Э, Тайлак баатырдын Кароол чокусу. Маңдайыңыздардын ошо Тайлактын Кароол чокусу деп коет, тиги тайпа болуп турат. Тайпа болгон. Ошол жерден келип Тогузтөр өрөөнүн баары көрүнөт. Ошо тайпага чыкканда ашуулардын баары көрүнөт. Мына сарыгырлар ушул жерден келип карап. Ушул жерден турнубай салчу турбайбы да? Турнубайын ошол жерден салып. Ушул баягы Карал дөөнүн аркы бетинде өссөңүз, макбал болот, арап ошол жактан сайган. Туннелге жериң канча биякта? Арапты ар жактан сайган, э, арап өлчү жер. Макбалдан. Анан мына кара кандай? Кара Тала. Кара Тала деген кичинекей айыл экен. Бул Жаңы жол. Экспедициянын мүчөлөрү, Жаңы жол альтернативалык. Өзү Түндүк, түштүк. Жалпы абанын балдары, Актердин балдары ушул жерде келип отурукташкан бир кезде. Мына азыр мен сиздерге көргөзбөдүм жана Ташкентти ал деп. Мен Тилеш чоң атам, Өмүралдын баласы Тилеш, Кыдырбай, Кыдырбайдын баласы Тилеш. Ошол Тилеш алып келип тиккен, азыр бактар турат ушул жерде. Ташкентти ал деп карабак алып келген. Рахмат, чоң рахмат. Жаан аябай төгүп, жамгыр төгүп, эч жак көрүнбөй калды. Биз ошол туннелдин түбүнө жерин барып келдик, анан ары өткөрүп эткен Көк Арт белине, Көк Арт жайлоосуна да. Жаан катуу жамгыр жаап атат, баардык жактан кыян түшүп атат. Туруп ошол бактарактарда тиккен турбайбы? Өрүк менен алма жапай, э? Анан жапай. Жанагы Дүйшөн Чомой. Дүйшөн Чомой уулу деген бар. Саргамышты түбү өзү Бишкекте турат байке. Жанагы Тибет. Закировдун атасы, комузчу. Закирдин комузчунун атасы дал өзү. Ошол ушул жерге келип, 2 ай үйүндө жатып, дары чөп топтоп кеткен. Бал челек могу жерге келгенде бияктын баары эле гүл турбайбы, сары жоң гүл. Көп дарычылык чөптөр көп да. Кийим чөптүн баары ушул жерде турбайбы, э? Ошо Дүйшөн эке айтканда көп чөптөрдү көргөзүп кеткен. Алтындан кымбат чөптөр терип кеткен ал тетиги тоо кыркаларынан. Ал кыл табып кал. Ооба, кыл табыпчы деген немеси бар. Убагында араба жол кайсы деп атасың? Николайдын убагында сизге көргөзгөн могу үстүнө түшүп келчү. Нугу ушул жер беле? Мындан барганда маңдайыңызда турбайбы жол. Азыр катыр. Николайдын жолу ошол. Катыр. Астыңкы жол. Николай падыша, ак падыша тургандагы жол, э, араба жол. Араба жол болгон. Монау Беш Берен деп жана сиздерге айткам. Ушул Беш Берен менен чыгасыз. Маңдайда чиш чоку турат го. Кар баскан. Кар баскан чиш чокубу? Ошонун бери жагында көк турат. Чиш чокунун астында көк, ошол саймал таш ошол. Деди көк жайык болуп турган, э, саймалуу таш ошо турбайбы, э, мына. Наркы таш ошол жерде көлү бар. Мына саймалуу таш ушул жер экен да, мына могул жер, э? Ак кардын асты. Мына могу көк чокунун асты, ак кардын асты. Көк болуп турбайбы? Ошол жер саймал таш, ошол жерде көлү да бар. Боз үй боюнда. Саймалуу таш айтылып ушул жерде экен. Барып бирөөлөр тартып таң калышты, э? Жок, ал Алладан го. Алла касиеттен, Кудай Тааланын берген эмеси. Ушул жерде айтылганда бир уламыш легенда бар. Мына турбайбы мына. Маңдайыңыздарда тетиги кайкы. Ошол жерден өтүп кетет тетиги. Ачык кара болуп турат го. Ат жолу. Ат жолу, арабасы. Ошол жерден кесип өтөт. Анда ошол ат жолу менен эле, анда ошо Николайдын тиги араба жолу менен ат жолу катташкан турбайбы да? Ооба, Николайдын араба жолу менен каттаган. Жакшы экен. Ошол жерде таш арабат болгон түбүндө. Кермен сарайбы? Урандысы бар да, э? Урандылар бар. Аркы бетте, берки бетте болгон. Жатоонан жатаканалар ашып кетип турушкан. Мына маңдайыңызда турабы, мына могу ак. Кайсыл? Мына могу бактын тили, могу тумшук. Ушул жерде мечит болгон. Бала бейит болгон, ушул жерде мечит болгон. Бул жерде Могу коктун таманындабы? Мына азыр эле знактын жанында ак таш турат го, могу. Шагыл, дөбө. Ушул жерде болгон. Могу, мына знактын жанындагы дөбөдөбү? Мына могу биринчиде эле. Мына могунда, э? Могунда эле, ооба. Ушул жерде болгон. Азыр сүзүп кетишти, ушул жерде бала бейит болгон. Жакшы экен. Чоң аталар ушул жерде турган. Менин чоң аталарымдын тетиги кыргыз үйлөр меники, азыр көрүнүп турган. Ошо тиги тамандагы, э? Жылкылар байланып турбу? Ал кырдан кандай, машина менен түшөсүзбү же? Жок, машина менен түшөсүз, машина барат үйгө. Болду, жакшы. Чоң рахмат, улан тууган. Баарын көрсөтүп бердиң. Мына тетигил чокунун астындагы мына бул көк жайык, ошол саймалуу таш экен. Мунун жанагы арабтар келип, шейхтер эс алуучу жай курабыз деген. Кай жерге? Ушул жергеби? Миңдөө деген. Миңдөө жанагы жака, э? Ашкурдада болот, ушул жерге, Ашкурдага курабыз дегенде, бул жерде болбой калды. Бул Саймал таш паркка карайт экен. Жок, боорлорго салабыз деди беле? Ооба, боорлорго. Ошо алар салат экен да, ошо кандай кылып проектиси менен өздөрү каржыламак. Бул эми кай жер? Көк арт ушул жерде, э? Көк арт дөрөнү ушуда, э? Эмнеге тигил жанагы түнел эмеден тешилсе болбойт беле? Жанагы Сарыгырдан. Жок, Сарыгырдан болбойт. Сарыгырдын топурактары жумшак болуп, баягы түнел казганга болбойт. Эзилбей турбайбы анда, э? Анан Калдама менен өтмөк, Калдама менен темир жол кошо өтмөк. Калдама мененби? Азыр ушул жол түшүп калган эми. Ак жолтой жол болсун да. Муну менен бул азыр түнелге жерин барып токтойт турбайбы, болду, э? Каттам боло элек анда, э? Каттам боло элек. Сарыгыр менен эле азыр, э, азырынча. Сарыгыр менен эле. Түнел бүтө элек да. Түнел кичикей бүтүп калды, чоңу бүтө элек да. Кооз экен. Сен демеген жайлооң кай жер? Көк арт жайлоо. Ушундан дагы барабыз. Бул жерди Боз жар деп коет. Те аркы музга жерин барабызбы? Ошол жака жетпей токтойбуз түнелге. Анау маңдайыбызда Боз жар мына, көрдүңүзбү? Кайсы Боз жар? Маңдайыбызда көрбөйсүзбү? Мына бол, э? Ушул оң тарабыңызды Боз жар деп коет. Бул ошол биздин Дорго жеринки ата бабаларыбыз калтырып кеткен саймалуу таш ачык асман астында. Айтып бер. Мына саймал ташка чыга турган Бешперен деген өрөө. Азыр кайсы жери? Мына белкиби же аркы кар басканбы? Жок, мына Белки, кар баскан. Менен чыгып кетет азыр, тээ маңдайынан көргөн. Сарыгыр могул, э? Могу кырка тоо Көк арт өрөөнү. Көк арт аш үстү. Саймалуу таштын бир касиетин айтып берчи. Саймалуу таштын касиети эми илгери балалуу болбогондор ушул жерге келип бала күтүшкөн. Анан дагы бир касиети, саймал ташка барганда ар бир кишиге эле бирдей сүрөт көрүнбөйт да. Эгер жактыра турган болсо, ар кимге ар кандай сүрөт көрүнөт. Жактыргандарга кичикей майда ташынан бери сүрөт көрөт да. Адамдын чоң эле сүрөттөрү бар. Ошол жерде көл бар, көл бар, суусу. Кандай кээ бирөөнү ошол таштын бетиндеги жана петроглифтер, кээ бирине чоң болуп көрсө, майда таштарынан бери ошол сүрөт түшөт. Сүрөттөр түшөт турбайбы анда? Касиети ошол. Анан кийин жанакы сизге көрүнгөн сүрөт мага көрүнбөйт. Ошондой турбайбы, э? Ар кимге ар кандай көрүнөт. Жакшы экен анда. Жакшы экен, чоң рахмат. Мына ажеке, сиз көрүндүк бере турган болдуңуз. Ишан аке, сиз Муратал аке болуп. Мына, туугандар, туннелге жерин келдик, жаан аябай жаап кетти. Тигил лампочка күйүп турган жер, мына свет күйүп турган жер ушул туннел экен да. Жол кырдап барып, анан ошол жерге барат экен. Мына ушундайдан эмне барат. Азыр муну тиги вышка турбайбы? Вышка менен маяктан дагы бир проектти жасап атышат, эме көпүрө. Нар жака барбай эле ошондон түз өткөргөнгөчү. Проектиси өткөн. Жок, могул моундай кете берип, тети тоону айланып туруп анан келет турбайбы дедек, э? Этеги менен келет. Тети кыйган немеден, э, могу мына жерден, э? Ошо кыйгандан келет. Азыр кыйган жери каякта? Кайыңды колот да коет, могуларды көрдүңүздөрбү, кайыңды? Ушу кайыңды колоттон кирет да. А мурунку эски жол бул тумшукта болчу, азыр жаан жаап көрүнбөй атпайбы? Азыр кайыңды колоттон кирген атабы жол? Ооба. Болду да, бияк туннелге киргизбейт, мындан ары жол бүтө элек турбайбы, э? Болду, чоң рахмат. Мына бул жерде ары черектер, анан тетиги дубал бар турбайбы, ия, улан? Дубал мурун биз ары завхоз болгонбуз союз убагында. А, ошол атай совхозбу? Атай аарчылык завхозу болгон. Азыр айыл өкмөт. Ушул балчелектердин точкасы болгон бул үй, ошол арыны кышкыга киргизе турган үйү салынган азыр. Бу жер бышымчылык жер өзү. Могу өрүктөрдү көрдүңүздөр. Монун ичинде алмалар бар. Жапайы. Жапайы алмалар барбы? Мына таманда, э? Мен отурган конушта алмалар бар ошол жерде. Жапайы алма. Кадимки эле бышып таптатып эле болот. Анда мына я, улан, жанагы Саймалы таштын дарбазасы турбайбы, мына. Ооба. Мондай бет менен жол кетет турбайбы анда, мынандай? Ооба, мына ошол беттен түшүп, могундан чыгат. Ат жол менен гана. Бетте бар, анан Бешберенге кирет, могу Бешберенин оозунда. Ошол менен барып, тетиги кайкыр көрдүңүзбү? Ошол жерде ат жол турат. Мөңгүнүн буягында байкадыңызбы? Мөңгүнүн буягында, тетиги мөңгүнүн буягында. Ооба, буягында. Ошол менен катып барып, анан Саймал ташка чыгып кетет. Муну ушундай салышкан болот. Жакшы, рахмат. Мына боореки Саймалы таштын коктусу экен. Бешберен дейт. Николайдын эски жолу, ат араба. Тетиги ат араба Николайдын жолу экен, э? Тетиги кой үйгө кетип жаткан жол. Ылдыйкы жол, э? Ат араба жол. Таш ошол жерде көлү бар. Саймалы таш ушул жер экен да, мына жер, э? Тетиги ак кардын асты, э? Могу шиш чок турат го. Ооба. Шиш чокунун асты көк болуп турбайбы? Ошол жер Саймал таш, ошол жерде көлү да бар. Боз үй боюндай болгон көл бар. А эми ал ошол жака атай барып бирөөлөр тартты. Таң калыштуу, э? Бул бир Алладан го бул өзү. Касиеттен Кудай Тааланын берген эмес. Мына биз боорек жер менен барып Жалал Абадтын жолу 50 километр калыптыр бул жерден. Маңдайыңыздарда тетиги кайкы. Ооба. Ошол жерден өтүп кетет тетиги. Жолдун үстү. Ачык кара болуп турат. Мына Мукем атаңгар. Мукем. Оң колуңду. Эй, саяктар, муну Мураталы деп коет. Себеби Саймал таш паркка карайт экен жол. Боорлорго салабыз деп. Ооба, боорлорго. Ошо алар салат экен да, ошо кандай кылып проектиси менен өздөрү казылаган. Бул эми кай жер? Көк? Бул Тогуз төрөндө Көк арт өрөөнү менен баратабыз азыр. Көк арттын боюнда жана кытайлар салып аткан жаңы жол менен баратабыз. Ушул жол Жалал Абадка алып барат экен. Туннелге чейин барат экенбиз, анан кайра биз башка жагына чыккан атабыз. Мындай кооз жер экен. Саймал ташка барганда ар бир кишиге эле бирдей сүрөт көрүнбөйт да. Эгер жактыра турган болсо, ар кимге ар кандай сүрөт көрүнөт. Жактыргандарга кичикей майда ташынан бери сүрөт болот да. Адамдын чоң эле сүрөттөрү бар. Ошол жерде көл бар, көлү бар, суусу. Андай бейнени ошол таштын бетинде. Сары жол деп коет экен. Ушундан ары сүрөт түшөт. Жалал Абадка ашат экен. Касиет ошол. Анан кийин жанакы сизге көрүнгөн сүрөт мага көрүнбөйт. Ар кимге ар кандай. Мына керемет. Тогуз торонун керемети. Азыке, Ов, сиз көрүнүп бере турган болдуңуз. Сен аке, сиз Муратал аке. Макул, макул, берели, берели. Альтернативная дорога Ош-Бишкек. Машаллах, классная дорога, кажется, строится. Это участок, где этот проезжает через Казарман, Тогуз-Тороовский район. Вообще шикарный мост, смотрите. Мына бул Уй-Булак деген жайлоо, э? Башы кайрак жер, башы жайлоо экен. Ушул жерде Актер атабыздын кабыры бар. Азыр эми Андан чоңдору билбей эле. Мына бул азыр Саржон моонун аркасына барып келдик да. Саржондун аркасына бардык, Көк арт. Көк арт. Булут басканын моло дейт. Мына. Молонун нар жагы могу көрүнүп турган ой, ошол калдама. Калдама. Моягы бер жагы тепши, э? Тепши мону Саржондун Саржондун асты таманы. Тепши дейт, ооба. Анан те сары кыр көрсө тетигинде турбайбы? Ооба, мына андан кийин 3-4 тоодон кийин Саргырда. Жок, мына сары кыр мол. Ооба. Мына карасаң. Ооба. Мына мол. Карагайлар жүрөбү? Столбалар турат да. Мына сонун жер экен да. Биз азыр ошол ата айылынын үстүндө турабыз, э? Ооба. Мына азыр жол кетпейби мына Эспарсант талаанын үстүнөчү, каяка, жайлоого барып атышат да. Ушул араба жол болгон дагы, мына азыр биз мына жерде турбайбы, могу тепшиндин этегине мен жана сизге ак ташты көргөзбөдүмбү? Тээ кырга барганда көргөзөм, уюрма жол бар, ашып кетет ошо. Ушундайынан ашкан. Кийин ал Николайдын убагында салынган. Моногу жолду көрдүңүзбү? Мына мен тетиги молонун бетин көрүп атасызбы, жолду, уюрманы? Жакындаганда көрдүм. Азыркы могул жердегиби? Ошол молодон минтип түшкөн эме, бул 41-жылы бүткөн дагы, согуш чыгып токтоп. Кайсы? А, молодон монондай өйдө тетиги булутка чейин барып туруп, анан калдаманы карай катып ашкан муну. Бул 41-жылы салынган жол. Көрүнбөй калат экен бул. А тетерден тартсак көрүнөт. Николайдын жолу. Тетиги беттеги, мына могу беттеги. Ошол беттеги Николайдын жолу. Мына араба жол деген. Араба жол. Бул барып Көк Арта. Көк Артка түшөт. Анан мына беттеги да жол бар экен. Жолду көрдүңүз. Ушуну молонун бетиндеги жол. Бул кайсы? Могу эмес, мына беттеги. Жок, мына могу маңдайыңыздын ортосунда турбайбы, мына мындай болуп. Мындай сызык болуп турбайбы? Жакшылап карасаңыз, бага тургансып турбайбы мынтип. Мына мөңгүнүн арасындабы? Мына мөңгүгө чейин барып атпайбы, мына минтип кетип атпайбы. Жакшылап карасаңыз, көрүнбөйт экен. Аркы тоодобу? Оо, могу мына могу мет маңдайда мөңгүдө. Көрүнбөйт. Бул 41-жылы бүткөн. Бул да араба жол, э? Бул дагы араба жол, бул 41-жылы бүткөн кезде согуш чыгып кеткен да. А мына мен сиздерге айтып аткан, мына калдамага кетсе, жол ушундайынан келмек, жанакы жол, мына айыл менен. Мына тамам менен, э? Ооба, могу атайды жээк. Тетиги атай, э? Ооба. Атайды жээктеп отуруп, мону мына көрдүңүзбү? Могу суунун жээктеп отуруп, көрдүңүзбү? Буякта эч кесет турган жер жок экенби? Кеспей эле барат барлык. Кеспей эле тиги эмеге кирип кетмек, калдамага. Могу Көк Артка салбай, ушул жактан салганда эч бир кеспей, расход болбой кетмек экен анда. Бул значит жанагы жактан келатып эле. Ооба. Мына Баракан атанын мүрзөсүнөн жээктеп. Баракан атанын ошол күмбөзүнөн жээктеп отуруп, атайдан бери. Ана мына кокту менен келип эле, тамам, могу келип эле анан тияка калдаманын немесин. Анан ошол жерден туннель жасаганда тез кетмек экен, э? Ооба, тез. Ушул жери чатак болуп, расход көп болуп калыптыр, э? Иә. Аякта кар жок дейт, могу маяк бети эле экен, биз жак бети. Капанын үстүнө табла коюш керек экен, э? Ооба, могу суу ээзип аткан турбайбы. 10 метр болот го бийиги тетерин, э? Тетактыгы. Ушул жерди тартып коеюн. Кумуш экен го бияк, кумуш. Эки зоо менен киргендей эле го бери. Сарыгыр деген ушул болот. Жалал Абадтын бели Сарыгыр деген жер, Казармандан Жалал Абадка. Территория Жалал Абад.